Эй, жол үстүндө сүрөтүп, даңгытарга жарайын, билген чарым кылайын, эсен кандын балбанын такбирин койбой кырайын. Күчөгөн экен бул капыр, катылып кирген капырда, өзү тийген батырда, бежиңең айдап тыгайын, Алтайдагы капырды каңайгаң айдап тыгайын, каңайда кара манжуга бежиңең айдап тыгайын. Бу кызыкты кылбасам, так ушинтип кырбасам, туубай туна чөгөйүн, тирүү жүрбөй өлөйүн. Кызыккан экен бул кытай, кыргындашып көрөйүн, эй. Өзү тийген капырды, кадимки кочку батырды, жылкымды тээп алгыдай, бузукту мурда салгыдай, абийири жок капырды алтынын талап алдымбы, артык тогу калдымбы? Ирисин хан хан менен чийишейин сызыкты, оюна койсо бул кытай, айдай качат малымды. Тутанып алган бул чочко койбойт экен жанымды, салат экен кыргызга киши көрбөс бузуктуң, эй. Эй, кара курттай быжырап өңгөн кытай экен го, союп талап зордуктап көнгөн кытай экен го. Кайран башым барында калкымды кантип берейин? Кадыр ата колдосо, кайнап жаткан кытайга найза кармап, топ бузуп, ажал жетсең ок кучуп, тобо кел деп эл байлап, туу кармашып турушуп, тууган үчүн ит менен турбай кирип урушуп, кыргынды кыйра салам деп, кытай алган жылкыңды ажыратып алам деп, эй. Өзү тийген капырды, кадимки кочку батырды, жылкымды тийип алгыдай, бузукту мурда салгыдай, атаңдын көрү дүнүйө, көрүүчү болсоң Манасты. Каалгадай кашка теш кашкайып чыгып алыптыр, ачуусу келип бөлүнөт, айбалтасын карасаң, арстан сындуу көрүнөт. Сүлөкөтү сөлпөтө, атка минген келбети, караса көзгө бөлүнөт, 1000 кишидей көрүнөт. Каарданып аттанат, арыстандын өзүнүн ажалдуу киши капталат, эй.